بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүнкү жума күнүңүздөр маарек күн болсун. Өткөндө баяныбыз ушу тилдин пайдасы, зыяны жөнүндө баян кылганбыз. Дагы деле болсо, иншалла, ошону улантабыз. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الرجل لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله ما يظن أن تبلغ به ما بلغت فيكتب الله بها رضوانه إلى يوم القيامة. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, мисалы, бир адам Алла Тааланы ыраазы кыла турган сөздөрдү сүйлөмөкчү болуп сүйлөйт. Бирок ал адам өтө эле мындай сөз мөөр, сөзгө чечен болбогондуктан, ошол сөздү толук, жеткиликтүү, маанилүү кылып сүйлөй албайт. Ошондой болсо деле, баары бир максаты, ниети Алланы ыраазы кылыш сөздөрдү айтыш болгондон кийин, Аллах Таала кыямат күнү ошону ыраазылыгын ошол адамга билдирет. Алланын ыраазылыгына ал душар болот дейт. Ошондой эле бир киши Аллах Тааланын ачууну келтире турган бир сөз сүйлөмөкчү болот. Бирок ошол сөздү айтып, толук, мисалы, жеткиликтүү кылып, элге түшүнүктүү кылып айта албайт. Баягы сөз байлыгы аз болгондуктан. Баары бир ошондой болсо деле, толук айта албаса деле, ниети ошол Алла Тааланын ачууну келтире турган сөз болгондон кийин, кыямат күнү ал Алла Тааланын ачууга сөзсүз катылат. Ошол сөзүн айта албаса деле. Ошол себептен сөздү ар дайым өтө бир ойлонуп сүйлөшүшүккө биз милдеттүү экенбиз. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الرجل يتكلم بالكلمة يسك بها جلساءه يحوى بها أبعد من الثريا. Жана Пайгамбар саллаллаху алейхи айтат, мисалы, бир киши бир сөздү айтат. Ал сөз эч канчалык маанилүү да сөз эмес же жалган эле сөз болот. Жөнөкөй эле ошо адамдар күлдүрүш үчүн айтат. Адамдар күлсүн деп бир башка сөздөр өзү токулуп айтат. Мындай адамдар күлдүрүш үчүн айткан сөз үчүн аны Аллах Таала кыямат күнү эң бир дозоктун чуңкур, алыс жерге таштайт дейт. Ошол себептен бул адамдар күлдүрүш үчүн атайын сөз сүйлөш деле, бул деле шарият жөнүндө тыюу салынган чоң күнөө болуп эсептелинет. لا تماري أخاك ولا تمازحه ولا تعده موعدا فتخلفه. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, мусулман бир тууганыңа сен талашпагын, сөз жөнүндө болобу, башка иш жөнүндө болобу, талашып отурбагын. Ал бир сөз айттыбы, макул келсе ук, макул келбесе укпай эле кое бер, талашып отурба. Мусулман бир тууганың менен шылдыңдашпа, кемситип шылдыңда кылба. Же бир вааданы бердиң ошо мусулманга, ошо ваадаңда тур, ваадаңды бузбагын. Анда ваадаңды буза турган болсоң, анан мунафыктык белгиси болуп калат. Ман таракал мираа ва хува мухиккун буния лаху байту фи а'лал жанна. Ошондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, мисалы, бир мусулман менен бирдекени, бир сөздү, бир иш талаша турган болуп, талашмакчы болуп калдың. Бирок сен чындыктасың, акыйкаттасың. Чындыкта болсоң деле, акыйкатта болсоң деле, кел, шуну менен талашып отурбайын деп талашпасаң, бейиште Аллах Таала бейиштин эң бир жогору жеринен сага бир сарай куруп берет дейт. Чындыкты айтып талашпасаң деле. Же болбосо бир киши бирөө менен талашмакчы болуп атат бир нерсени. Бирок бул калыптан эле ошол талашканы чыныгы эмес, акыйкат эмес. Ошону жеңиш үчүн эле мүтаамчылык кылып талаша берет. Бирок ошону талашпай таштап койсо күнөө болот деп, буга да Аллах Таала бейиштин ортосунан бир сарай куруп берет. Эне ошол сөзү чын болсо деле, жалган болсо деле талашпагандыгы жакшы экен, өзүнүн пайдасы экен да. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يمكنكم من الجنة طيب الكلام وإطعام الطعام. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: силерге бейишке кирүү үчүн өтө бир көп мүмкүнчүлүктөр берилген. Мисалы, эң бир оңой мүмкүнчүлүк: силер жакшы сүйлөгүлө. Жакшы сүйлөсөңөр, ачка жүргөн адамдарга тамак берсеңер, ушуну менен бейишке киришке мүмкүнчүлүк табасыңар дейт. Мына бул оңой эле нерсе, ар бир адам колунан келе турган нерсе. Ушул ишти кылсаңар, иншалла, бейиш силердики. Инна фил жанна ла гурафан юра захируха мин батиниха. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: бейиште бир сарай бар, бөлмөлөр бар. Алардын сырты ичинен көрүнүп турат, ичи сыртынан көрүнүп турат. Эне бир айнектен жасалган сарайлар бар, өтө кооз. Аларды Алла Таала ошол ачтарга тамак берүүчүлөргө и жакшы, жумшак сүйлөөчүлөргө атайын куруп койгон дейт. Кана бактын эле. Анан, альхамдулилля, биз тилибизди жакшы сөзгө үйрөтө турган болсок, атайын бул жакшы сүйлөгөн адамдардын бейишти бар экен да. Инна Иса алейхиссалам марра бихи хинзирун фақала мур бисалам. Иса алейхиссалам алдыдан бир чочко өтүп калды. Ушунда Иса алейхиссалам чочкого жол берип туруп: «Өтө бер, өтө бер, тынчтык менен өтө бер», – деди. Жакшы сөз айтып өткөрүп берди. Ушунда Иса алейхиссалам шериктери, сахабалары айтты: «Я Расулаллах, сиз чочкого да ушундай жакшы сүйлөйсүзбү?» – деди. Бул чочко болсо, өзү адам жиркине турган эң бир ыплас айбан болсо, ушуга да ушундай жакшы сүйлөйсүзбү дегенде, Иса алейхиссалам айтты: «Айбан болсо деле мен жакшы сүйлөп, тилимди жакшылыкка көндүрөмүн», – деди. Айбан болсо деле жаман сүйлөй берсең, сөгө берсең, тилиң ошого көнөт дагы, адамдарга да ошондой сүйлөй турган болосуң деди. Ошол себептен тилди көндүрүш үчүн айбанга деле жакшы сөз айтыш керек экен, ошого тил көнүп калат. Бир тоолук адам Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга келип туруп айтты: «Я Расулаллах, мага васият кылың, насият кылың», – деди. Ушунда Пайгамбар саллаллаху айтты: «Эгер сени бир адам келип, сендеги жок айыптарды айтып айыптаса деле, сен анын айыбын билип турсаң деле, андагы бар айыптар менен айыптабагын», – деди. Ушунда баардык сооптор сеники болот. Мына бизди айыбыбыз жок болсо деле бирөө айыптай турган болсо, «А сен өзүңдүн мындайган айыптарың бар го, билбейсиңби?» деп аны айыптабашыбыз керек экен. Кайра эле үн чыкпай отура берсек, ошонун баардыгынын соопторуну, иншалла, бизге берилет экен. Сибабул мумини фусукун ва киталу куфрун. Момун адамды сөгүп коюш, кордоп коюш – бул фасыктык. Фасык болуп каласың бир момун адамды сөксөң же кордосоң. А момун адамды өлтүрүш – бул күфүр. Момун адамды өлтүрсөң, ал кафир болосуң, динден чыгасың. Мурда канча амалың болсо деле, ибадатың болсо деле, баары күйүп кетет. Ал мустаббани ма ла кала фаала ал бади. Эки адам бири бирине сөксө, сөгүшсө, биринчи баштап сөккөнгө күнөө болот, эгер экинчиси анан ашырып сөкпөсө. Экинчиси анан ашырып сөгө берсе, анда экинчисиге күнөө болот. Биринчиси сөккөндөн кийин ошонун сөзүнөн бул ашыкча сүйлөбөй турса, ошо биринчисиге эле күнөө болуп кала берет. Кала Расул салам: мал'унун ман сабба валидай. Пайгамбар саллаллаху айтты: ким өзүнүн ата энесин сөксө, ал мал'ун, Алланын карышына калат деди. Жана айтты: эң бир чоң күнөө – бир адам өзүнүн ата энесин сөккөндүгү. Бул эң бир чоң күнөө болуп эсептелинет. Ошондо сахабалар айтты: «Я Расулаллах, кайсы адам өзүнүн ата энесин сөгөт экен? Эч бир адам өзүнүн ата энесин сөкпөйт да, ошондой да болобу?» дегенде: ясуббу абар ражули фаясуббул ахару абаху. Мисалы, сен бирөөнүн атасын же энесин сөгөсүң, ал кайтарып сен атаңды, энеңди сөгөт. Демек, бирөөдү сөктүңбү, атасын же энесини, өзүңдүн атаңдын, энеңди сөккөнү менен барабар. Себеби Ошонун сөгүшүлүгүгө сен өзүң мажбур кылдың. Аны атасыны сөгүп же энеси сөгүп, өзүң атаңды сөккөндүгүнө мажбур кылып, аны сөктүрдүң. Ошол себептен бирөөдү сөксөң, ата энесини, өзүң атаңды, энеңди сөккөн менен барабар деди. Ал мумину лайса биллаан. Момун адам лаанат айтпайт, каргыш айтпайт. Момун адам эч кимге лаанат айтпаш керек, каргыш айтпаш керек. Адам болобу, айбан болобу, лаанат деген сөздү, каргыш деген сөздү айтпаш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи айткан: силер Алла Тааланын лаанаты менен бирөөдүгө лаанат айтпагыла, Алланын лаанаты болсун сага, Алланын каргышы болсун сага деп такыр айтпагыла же Алланын азабы болсун сага деп да айтпагыла, Алланын дозогу болсун сага деп да айтпагыла. Бул өтө оор сөз. Себеби ушундай деп айта турган болсоң, ошол адам лаанатка, каргышка ылайык боло турган болсо, дозокко, азапка ылайык боло турган болсо, мейли. Баары ошол адам ошо азапка, дозокко, каргышка ылайык болбой турган болсо, ошол айткан сөзү өзүңө кайтат. Өзүң ошо дозокко, өзүң ошо азапка дучар боло турган болуп каласың. Байнама Расул саллам фи бази асфарихи из имраату минал ансар ала нақатин лаха фазазарат минха фалаанатха. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир сапарда кетип атат эле, эркек аялдар чогуу эле, бир эле бир аялды төйөсү үркүп кетип, аялды жыгытып койду үстүнөн. Ушунда аял баягы төйөнү «Алланын каргышы болсун сага» деп каргады аябай. Ушунда Пайгамбар саллам айтты: бул төйөнү жалаңач кылгыла дагы, бошотуп жибергиле. Бул «Алланын каргышы болсун» деп каргады. Алланын каргышы буга болгондон кийин, мындай каргышка калган төйө биз менен жүрбөсүн, мунун кесепети бизге да тиет деди. Ма лаана ахадун арза илля кала лаана Аллах асана лиллах. Эгер бир киши жерге лаанат айтса, жерге ачуу келип лаанат айтса, каргыш айтса жерге, жер айтат экен: кимибиз Аллахка күнөөнү көбүрөөк кылган болсок, ошого лаанат болсун дейт экен. Мына ал жер албетте күнөөсүз нерсе. Биз күнөөлүү адамбыз, күнөөсүз адам жок. Ана ошол биздин айткан лаанатыбыз кайта эле өзүбүзгө кайтат экен да. Ошол себептен лаанатты эч кимге биз айтпашыбыз керек. ла ярми разулун разулан бил куфри ва ла ярми бил фисқи илла иртаддат алайхи ин лам якун сахибуху казалик. Эгер бир киши бир кишини «Сен кафырсың» деп кордосо же «Сен фасыксың» деп кордосо, эгер ошол айткан кишиси кафыр болсо же фасык болсо, бир жөн. Баары ошол айткан кишиси фасык болбосо, кафыр болбосо, өзү фасык болуп, өзү кафыр болуп калат деди. Ошол себептен бирөөдү канча чоң күнөө кылса деле «Кафырсың, фасыксың, динден чыккансың» деген сөздөрдү такыр бирөөгө айтпаш керек экен. دخلت على عائشة رضي الله عنها فقالت ما فعل فلان لعنه الله فقلت توفي. Масрук деген киши айтат: мен Айша энебизге кирдим. Айша энебизге киргенимден кийин менен «Паланчы эмне кылып жүрөт?» деп, бир «өлгүр» деген сөз менен айтты да, «Паланчы өлсүн, өлсүн, жаман адам эле, эмне кылып жүрөт ошол?» деди. Дегенимде мен айттым: «Ал өлүп калды», дедим. Дегенде «Алла рахматын алсын» деди Айша энебиз. Анан мен айттым: «Бул неме дегениңиз? Азыр эле каргап отурат элеңиз, өлдү десем, Алла рахматын алсын деп атасыз» десе, себеби Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Силер өлүктөрдү сөкпөгүлө, өлүктөргө жаман сөз айтпагыла, себеби ал өлүктөр мурдагы өзүнүн бул дүйнөдөгү жөнөткөн амалдарына жетти. Жакшы болсо да жакшы, жаман болсо жаман, ал белгилүү болуп калды. Эми силер аларды артынан жамандап отурушулукка ажат эмес, жакшы эмес. Ошол себептен кайтыш болгон адамдар такыр жаман иштерин айтып, жаман амалдарын айтып, жамандабаш керек, кордобош керек экен өлүктөрдү деле болсо». Себеби өлгөн өлүктөрдү сөгүп, кемситип, кордой турган болсок, албетте, өлүп кетсе деле бул жакта бала чакасы бар, тууган уруусу бар, тааныш билиши бар, достору бар, алар ызаланып калат. Ошол себептен кайтыш болуп кеткен адамдарга да эч кандай жаман ишин айтпагыла. قال صلى الله عليه وسلم: إن المستهزئين بالناس يفتح لأحدهم باب من الجنة. Бул дүйнөдө адамдарды шылдыңдап, кемситип жүргөн адамдарга кыямат күнү болгондо бейиштин эшиги ачылат. Сүйүнүп, бейишке кирет экенмин деп бейиштин эшигине жеткенде, бейиштин эшигини жаап коюлат дейт. Үмүт үзүлүп, нары кеткенде, кайра дагы бейиштин эшиги ачылат. Ай, ачылды, эми киришим керек экен деп, кайтып келип кирейин дегенде, кайра бейиштин эшиги жабылып калат. Ушинтип үч төрт жолу кайталанат. Эми адамдарды бул дүйнөдө шылдың кылып жүргөн, ошол себептен аны кыяматта ошентип шылдың кылынат. Кийин акыры үмүт үзүлгөндөн кийин бейиштин эшиги ачылса деле бара албай калат дейт да. من عير أخاه بذنب فقد تاب منه لم يمت حتى يعلمه. Мисалы, бир адам бир адамды кемситсе же айыптаса, кылган күнөөсүн айтып туруп, өзү ошол күнөөнү жасабайынча өлбөйт дейт. Ошол себептен бирөө, адам баласы, албетте, шайтан азгырыгы менен бир күнөө жасайт. Сен ушундай күнөө жасадың деп, аны айыптап кемситпешибиз керек. Эгер айыптап кемсите турган болсок, өзүбүз да ошол күнөөнү жасамайынча өлбөйт экенбиз. Баары ошол күнөөнү жасап туруп, анан кийин дүйнөдөн кайтыш болот экенбиз. Ошол себептен бирөөдү такыр айыптабаш керек, кемситпеш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам биздин арабыздан турду дагы, ыйлады, айтты: «Силер өзүңөрдү жалган сөздөн сактагыла. Бул жалган сөз фужур менен эң бир жаман адамдар менен бирге болот. Эне жакшы адам жалган сүйлөбөйт, жаман адам жалган сүйлөйт. Жалган сөз ошо өзүнүн адамы менен дозокто болот», — деди. Ошол себептен такыр жалган сөз сүйлөбөш керек. Бул жалган сүйлөшүлүк, бул мунафыктын белгиси. Жалган сөз сүйлөгөн адам, ал мунафык деп айтылынат. Эң бир чоң кыянат болот. Мисалы, сен бир мусулманга бир сөздү айтасың, ал сага ишенет. Кандай сөз сүйлөсөң, ишенип турат, алдасаң да ишенип турат. Бирок сен ага жалган сүйлөп атасың. Бул эң бир ошол мусулманга чоң кыянатың ушул дейт. Ал сага ишенип тургандан кийин, андай жалган сөздү ага айтпаш керек, чын сөздү айтыш керек. Бир адам, мисалы, дайым ушинтип жалган сөздөрдү сүйлөп жүрүп, дайым жалган айтып жүрүп, тили ошо жалганга көнүп калат дагы, Аллах Тааланын астында ал жалганчы деген нам менен намдалып калат. Ал жалганчы болгондон кийин, ал жалганчы адам, албетте, ага дозок абылараак, дозок ылайыктуураак дейт да. Жалган бул рызыкты азайтат. Жалган сүйлөп сатып алам, жалган сүйлөп ишим жүргүзүп алам деп ойлобош керек. Ал рызкыңды кетирет, берекени кетирет. Бирок жалган бир жерде сүйлөсө боло берет. Эки адам таарынып жүргөн болсо, эки дос же эки бир тууган таарынып жүргөн болсо, ошолордун ортосуна жалган сөз сүйлөп болсо деле элдештирип койсоң болот. Мисалы, сен андан немеге таарынасың, эмнеге капа болосуң, ал сени ушундай мактап жүрөт, сен ыраазы болуп жүрөт деп жалгандан эле айтып коесуң. Ошентип экөөнү элдештириш үчүн сүйлөсөң, жалган сүйлөсөң деле шарият уруксат берет. Максат ошол экөөнү элдештирип коюш керек экен да. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. Аллах Таала ушул окулган мавзелерди жүрөккө сиңүүчү, пайда келтирүүчү мавзелерден кылып, Аллах Таала ушу биздин жүрөгүбүздү, тилибизди чын сөз сүйлөөгө, зикир кылууга күч кубат берип, ийгилик берип, жалган сүйлөөдөн, ушундай жалган тоомоттордон Аллах Таала өзү сактап жүрсүн. Аллаху акбар.